Демилбек Арапов Ош шаарынын тургуну алкыш мезгили жакындап суук түшкөн күндөн тарта арзан көмүр алуу маселеси жараларын айтат. Мындан улам калаа кыдырып көмүр издеген каарманыбыз 6 сом 50 тыйындан көмүр саткан жерди таап кара отун алган. Демилбек көмүрдүн күйүшү жакшы экенин айтып туруктуу кардар болуун айтууда. Көмүр боюнча эми сапаты жакшы экен. Бир 4-5 күн мурунда бир алып кеткенбиз. Азырда келип бир алып кетүү максатында турабыз. Ири көмүр экен ошо. Күлү аз, күйүшү жакшы. Анан бирден бири бу жигиттер өздөрү жүктөйт экен. Таразасы бекер экен. Ну погрузчик менен жүктөп туруп, тараза тартып ошол бак 6 сом 50 тыйын ичине кирет экен. Жеке ишкерлер тарабынан алынып келинген көмүр базасында кардарлар үчүн бир топ жеңилдиктер каралган. Анда жүктөп берүү жана таразага тартуу кызматы акысыз каралган. Учурда кара отунду жагып көргөн кардарлар кайрадан келүүдө. Биз бул жерде ушул көмүрдү жүктөп беребиз, ушул бул трактор менен. Жүктөп беришибиз акысыз. Бул көмүр менен биз көптөн бери иштейбиз. Ошо өзүбүз дагы жагабыз үйгө. Күйүшү жакшы. Чок кармайт. Ошо эми башка. Кардарлар тарабынан азыр жалптар түшө элекпи ушул көмүр боюнча? Жок, бул боюнча түшө элек. Алып кеткендер кайра алып кетип атат. Былтыр жаккандар быйыл да келип алып кетип атышат. 10 жылдан бери жеке ишкерлик менен алектенип келе жаткан Бактыбек Келдибеков көмүрдү бел алмадан алып келген. Учурда 5000 тоннага жакын көмүрдүн сапасы бар. Дүң жана кап менен алган жарандар үчүн да кара отундун баасы бирдей деп каралган. Көмүрдүн баары атайын электен өтүп, күйүшү мыкты болгон чоң көмүрлөр келген. Көмүрдү биз бел алма карьерден алып келгенбиз. Өзүңүздөр көрүп тургандай көмүр ирик жана күйүшү аябай жакшы, таптуу болуп жакшы күйөт. Чок кармайт эми ал таң атыкча кармайт деп айта албайбыз, бирок бир аз удай бирсе 3-4 саатка кармайт. Андан кийин ошол байгыл бизде жеңилдиктер каралган. Мисалы жүктөп бергенде портерге жүктөп беребиз, анан бул башка жерлерде кызмат көрсөтүүсү 200 сом болот погрузчиктин. Анан биздин өзүбүздө погрузчигибиз бар, өзүбүз жүктөп беребиз. Ошон менен бирге эле таразабыз дагы бар. Таразабыз дагы бекер. Жеңилдик ушундай жеңилдиктер каралган. Көпчүлүк кардарлар тарабынан көмүргө болгон бааларга нааразычылыктар жаралып келет. Бул боюнча жеке ишкер түшүндүрмө берип, учурда салык төлөө жана көмүрдү алып келүү чыгымдар да бар экенин билдирди. Көпчүлүк учурларда бизге ушундай суроо болуп калып атат да, эмне себептен көмүрдүн баасы 6 сом 50 тыйындан же болбосо бир аз арзандатып бербейсиздерби деп ушундай нерсе болуп атат. Айта кетчү нерсе, бизде азыр мисалы салыкты бардыгы эле түшүнсө керек. Салык кызматы бүгүнкү күндө ККМ аппаратты коюп официалдуу түрдө иштеп жатабыз. Ошону менен бирге биз бул жерди ижарага алганбыз. Ошол ижарасын, бардык кызматыбызды эске алып, ошол ташыткан бардыгын перевозкасы менен биригип ушулга келип түшкөн. Биз болушунча эле, колдон келишинче эле арзаныраак койгонго аракет кылдык элге жардам болуш үчүн. Ошондуктан ошол 6 сом 50 тыйынга келип токтолдук, иншалла бардыгыбыз баасын ошого койгонбуз. Белгиле кетсек, калаадагы кара отундун туруксуз баасы антимонополия жөнгө салат. Анда жеке ишкерлерге көмүрдүн баасын 7 сомдон ашырбоо боюнча түшүндүрмө иштери жүргүзүлүп турат. Ош шаарынын айланасындагы айылдар келип арзан баада сатып алса болот. Дареги ХБК району Бул жол мамлекеттик каттоо мекемесинин жанындагы Нур спорт комплексинде. Толбай Бурканбеков, Мирбек Конобаев, Ош ТВ.